Assalamu alaikum, Urbatlı Bağıstıra Kırgızstan kanalın körüşüleri, kutman kününgüzdör menen. Baktın içindeyiz, buyursa azır, malinan içinde, malinan çap atabız. Malinan için çöp basıp ketken, buna uşul çöptü azır çap atabız. Sizlere menen azır uşul. Alduzda körünüp turgan hopper, kichineke freza traktoru boyunca sülöşöylü. Alduzda uşul körünüp turgan traktorды 4 жылдан бери иштетип атам. 7 аттын күчүнө барабар. 5 литрлик багы менен. Бир күндө расход 5-6 литр расход кылса керек. Эң жөнөкөй, жеңил. Иштеткенге ыңгайлуу. Бул кытайлар кыргыз үчүн эле чыгарып бергендей да. Малина үчүн ушунчалык бир түйшүгө жеңил болуп калды. 4 жылдан бери азыр ушул трактор менен чабылат. Мурдарак кетмен менен чаап бул ушу малинанын ичинде чөбүн өлтүрүш бир өзүнчө бир түйшүк эле. Азыр эми мына ушул түйшүктү мына ушул трактор чечип койгон. 4 жылдан бери иштеп атат. Кээ бир жерлерин үзүп алдык, кыргызча кылып жиптер менен байлап койдук. Слабый жери мына ушул жер. Мал жери болот экен, кайра-кайра үзүлөт көп. Ушул жер слабый экен. Дагы кайсыл жери? Мынал жакшы жери бул дөң, кычык, ушундай кыска аралыктарды өтө жакшы чабат экен. Мына ушунусу жакты. Бир кожолук үчүн жакшы оокат. Жерди чабат, картошканы казат, чөптү ороот, араба сүдүрөйт. Бир кожолукту кеңири камсыз кылат.